Мына дагы Келечек базарын өттүк. Ошто мына Навои көчөдө кетип атабыз. Бул Масалиев көчөсү. Мына кетиши бул жак КБК жака кетет. Мына жерди карагыла, өткөндө мен видеодон да чыгарганмын да. Мына жерди карагыла, мына Навои көчөсү, таксилер мынтип эки жака толуп алган. Анда пробка карагычы. Эми ушуну Ош, Бишкек такси ээлеп алган и Ош Кульчо. Айтсам, кечээ Фейсбукте жаман көрүп атышат, сен тийишпе деп. Кандай тийишпейт? Мен тийишпейм. Мен муну бирөө айтыш керек да. Мына кара, турабыз эми пробканы караган. Өткөндө эртерээк тарткан, мына бүгүн мына как раз обедтен кийин мынандай бардак да. Бул о жаңы автобекетте, жаңы автобекетте орун бар, кең эле турат. Ошол жерге, бир жерге чогултуп, Ош, Бишкекти баарында, Ош, Кульчону да бир жерден кетип, баягы транспорттун өзүнүн мыйзамы менен жакшынап бир колдонсок, иштесе тартип менен, баардыгы жакшы болот да. Элдер да ошол жака үйрөнөт. Мына карагыла, эми туралы таксилер бүт Ош, Бишкек эки жакта ээлеп алган. Эмне деген жакшылык болмуш? Ош шаары болсо, мына турат. Шаар иштеш керек да, мэрия иштеш керек да. Өзүнүн ГАИси болгондон кийин, өзүнүн ушу транспорт отдели болгондон кийин, мына көрүнгөн келип токтойт мында. Өтүп невозможно өтүшкө да. Карагыла, ушу жакшы эми бардакты карагылачы. Мына степти карагыла, туруп алган мына. Мына бардак, мына бардак. Сен көп күндүзү, мына көппө күндүзү ушундай мына Ош шаарында бардак. Карагыласың, ушу болду эми. Ушу неужели ушу элементарный нерсе да? Мына ГАИси да келет. Эмне да, гаишница кыла албайм эмне? Мына ГАИ да келатат, мына эле жүрөт. Мына 101 деген как раз шаардын ГАИси экен, мына 101 номерде экен. Ушуларды эмне көрбөйбү? Жөнөтүп кетип атышат. Кана, мына эмне деген бул? Эмне бул, шаарбы, эмне бул жер? А тартипке түшүш керек да ушунун баарын. Биз тартипти орнотмоюнча оңолбойбуз да. Капа болбогула, такси мингендер, башкалар, кульчөлүктөр, алайлыктар, капа болбогула. Мен атайлап аткан жерим жок. Мен как транспортный катары тартип болсун деп атам. Тартип, карагылачы, стоянкага коюп, бир чекеден ошо жакшылап жөнөтсө болот да. Ушуларды өзүнүн эмеси менен жакшы бүт ээлеп алган, бүт толуп алсын баардыгы таксиде. Ушунун баардыгы кимге айтабыз, айткылачы. Уже мына экинчи жолу чыгарам эми Фейсбуктанчы, эч кандай реакция жок да мэриядачы, Ош мэриясынан.